Урматтуу Кыргызстандын жарандары, урматтуу ветерандар, урматтуу достор! Улуу Жеңиш күнү менен куттуктайм. Бүгүнкү күн баарыбыз үчүн эң маанилүү, эң кымбат майрам. Бул майрам — мамлекетибиздин тарыхы. Ар бир үй бүлөдө бул жылдардын агы калган. Ветерандарга узун өмүр каалайм. Улуу жеңүүчүлөрдүн алдында башымды ийип таазим кылам. Мекен үчүн кылган кызматыңар эч нерсеге теңегис. Силер ата мекенди сактап калдыңар, кийинки муунга жашоо тартууладыңар. Кымбаттуу достор, Бишкектин чок ортосунда күн түн дебей өчпөс от Улуу ата мекендик согуштун урматына күйүп турат. Бул жерге биз согуштан кайтпай калган баардык баатырлардын элесин урматтаганы келебиз. Миллиондогон согушка кеткендер ушунчалык ишенген улуу жеңишти көрбөй өтүп кетишти. Жоону жеңип, аман эсен үйгө кайтып, жакындарымды, туугандарымды көрсөм деген кыял согуш талааларында калды. Алар бүгүнкү тынчтык үчүн күрөштү, акыркы көз ирмемге чейин салгылашышты. Алар биз үчүн жана биздин балдарыбыз, неберелерибиз, чөбөрөлөрүбүз үчүн өз жандарын беришти. Согуштан кайтпай калган баардык адамдар үчүн тиземди жерге коюп таазим кылам. Аталардын, апалардын, балдардын, кыздардын, чоң энелер, чоң аталар, байкелер, эжелер, жакындар, достордун элесинин алдында терең таазим. Улуу Жеңиш күнүңөр менен! Ура!